Сот процесстери видеого тартылып, ал интернетте түз чалдырылышы керек. Мындай пикир президенттин ушул жумада Бишкекте өткөн соттор курултайына кайрылуусунда белгиленди. Фемида өкүлдөрү бул жолу өлкөнүн ар тарабынан чогулушту. Жаңы соттор кеңеши тандалды. Бул орган аталган системанын иштерине болгон арыздаттанууларды тескеп турат. Президент соттор курултайына кайрылуусунда учурдагы башкы маселе сот системасына ишенимди арттыруу экенин белгиледи. Бул дагы эле курч суроолордон экендиги жашыруун эмес. Курултай соттордун жүрүм-турумдарына алардын ишмердүүлүгүнө көзөмөл кыла турган механизмдерин иштеп чыгышы керек деп айтылат кайрылууда. Президенттин пикиринде бул ишке жарандык коомдун өкүлдөрүн тартуу керек. Тарел Чоңгулов курултайдын иши тууралуу кененирээк. Учурда судьяларды тандоого катуу талап коюлуп, жоопкерчиликтүү жана абийири таза адамдарды тандап алууга маани берилип жатат. Жалпысынан өлкө боюнча 447 тандалышы керек болсо, азыркы учурда 298 тандоо кеңешинин элегинен өтүп кызмат кылууда. Калганы жайга чейин толук тандалып бүтөт. Аларды тандоонун бир жакшы жагы дайындала турган талапкерлердин ысымы алдын ала элге жарыяланып, андан кийин алардын мыкты иштегени же мурдагы мандемдүү кылык-жоруктары тууралуу пикирлер чогулуп эске алынганында. Бүгүнкү биздин жанагы жакшы жагы тандоо, сот тандоо кеңешиники бул ачыктык. Ошо ачыктык деген биринчи коррупция күрөшү боюнча ыкмасы. Жума күнү өткөн судьялардын курултайына жер жерлерден келген 400 жакын делегаттар катышты. Судьялар кеңешинин 5 жыл ичинде жасаган ишмердүүлүгү боюнча кеңештин төрагасы Дастанбай Ажигитов баяндама жасап, ийгилик кемчиликтерди атап кетти. Ага таянсак, бул убакыт ичинде кеңеш түрдүү арыздардын негизинде 52 судьянын ишмердүүлүгүнө баа берип, тартип жагынан жазалаган. Курултайдын маанисине токтоло турган болсок, аймактан келген соттор ушул жерде көңүл өйткөн маселелерин айтып, аны жалпылап чечкенге мүмкүнчүлүгү бар. Региондон келгендер өзүнүн мындай орусча айтканда наболевший проблема есть. Ошолордун баарын айтыш керек, ошону ушул жерде чечилиш керек, ошол маселелер көтөрүлсө. А бул жерде чечпегендерди кийин в рабочем порядке анын совет судей өзү чечиш керек. Курултайда президент Алмазбек Атамбаевдин сот тармагына болгон кайрылуусун анын аппарат жетекчиси Фарид Ниязов окуп берди. Анда судьялардын таза жана адилеттүү иштөөсү мурдагыдай эле эң курч маселе бойдон калып жатканы айтылат. Ошондуктан алардын ар бир татыксыз жүрүштүрүшүн так аныктап, баа бере турган механизмдер иштелип чыгышы керек. Бул ишке жарандык коомдун өкүлдөрүн тартуу зарыл деп белгиленет. Судьялар съезди, судьялар кеңешинин мүчөлөрүн шайлоого жоопкерчиликтүү мамиле кылыш керек. Анын курамына судьялык корпусунун кадыр барктуу жана татыктуу өкүлдөрүн киргизүү зарыл жана судьялар корпусун тазалоо боюнча чаралар көрүш керек. Эң негизгиси Кыргызстан эли соттордун иши жакшыра баштаганын сезип жана ишенгендей болуш керек. Сот системасындагы реформалар жөнөкөй кыргызстандыктардын турмушуна оң таасирин тийгизиш керек. Карапайым калк мыйзам жана соттор мыйзам сыйлаган жарандарды коргой турганын, мыйзам алдында бардыгы тең экенин жана кылмыш жазасыз калбасын иш жүзүндө көрүүгө тийиш. Президент баса белгилегендей, азыр судьялардын корпусуна кирген кадрларды жаңылоо жүрүп жатат. Талапкерлер дагы кылдат тандалып, алгач элдин элегинен өтүүдө. Мисалы, акыркы 4 жылдын ичинде дайындалган 290 судьянын бирине дагы пара алгандыгы же пара талап кылгандыгы тууралуу коомчулуктан билдирүү түшкөн эмес. Демек, судьялар курамын жаңыртууга болгон бул кадам туура чечим болгонун убакыт далилдеп койду. Урматтуу съезд катышуулары, Кыргызстан укуктук мамлекет катары өнүккөн сайын сот бийлигинин ролу жана мааниси да ошончолук өсөт. Биздин максат адилет, ачык, калыс, көз карандысыз жана жоопкерчиликтүү сот бийлигин түзүү. Сиздерге бекем ден соолук, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Сезин иши жемиштүү болсун. Кыргызстаныбыз бейпилдикте гүлдөп өнүгө берсин. Соттор курамы ийгиликтүү иштей баштаганына карабастан эл ишенимине татып, урматтоого ээ болуш үчүн өкүм чыгара турган адамдар дагы далай тер төгүп иштеши зарыл. Курултайдагы негизги окуялардын бири судьялар кеңешинин мүчөлөрүн тандоо. Сот башкаруу системасындагы бул орган кайрылган адамдардын арыз муңун угуп, адилет чечим чыгаргандын ордуна акыйкаттан тайып, ар намысты тебелеп тепсиген судьялардын жоругун тескеп, укуктук жактан баа берет. Ал үчүн соттор кеңешине кайрылган тараптар кара сөзгө жамынбай, конкреттүү фактыларды келтирип, далилдерди көрсөтүшү керек. Жума күнү өткөн курултайда ушул соттор кеңешинин 15 мүчөсү ачык добуш берүүнүн негизинде шайланды. Алардын курамына төмөнкүлөр кирди. Турганбеков Канатбек, Жогорку соттун судьясы, Исакова Жамалкан, Жогорку соттун судьясы, Мухаммеджанов Абылай, Жогорку соттун судьясы, Воронцова Ирина, Бишкек шаардык сотунун судьясы, Ишаналиева Гүлжан, Бишкек шаарынын райондор аралык сотунун төрайымы, Жунушбаев Кыдык, Чүй областтык сотунун судьясы, Алаев Мухаммед, Жалал-Абад областтык сотунун төрагасынын орун басары,
Шамшиев Абдрасул, Ош областық сотуның төрағасы, Кудаяров Жолборс, Ош шаардық сотуның төрағасының милдетін атқаручу, Даркинбаев Таалайбек, Ысык-Көл областық райондор аралық сотуның төрағасы, Токтосун Уулу Каныбек, Талас областық сотуның судьясы, Абдыбеков Алдаярбек, Нарын областық сотуның төрағасының милдетін атқаручу, Осмонова Чолпон, Жогорку соттун конституциялык палатасынын судьясы, Карабаев Соронбай, Баткен областык сотунун төрагасы, Ашымбеков Нурланбек, аскердик соттун судьясы. Курултай өз ишин аяктагандан кийин судьялар кеңешинин жаңы шайланган курамы өздөрүнүн алгачкы жыйынын өткөрүп, кеңештин төрагалыгына Жогорку соттун судьясы Канатбек Турганбековту, төраганын орун басары кылып Бишкек шаарынын райондор аралык сотунун төрайымы Гүлжан Эсеналиеваны шайлап алышты. Тажрыйбалуу адвокат, учурдагы Жогорку кеңештин депутаты Галина Скрипкина соттордун бул кеңешине абдан жоопкерчиликтүү милдет жүктөлгөнүн баса белгилеп, коомчулуктун ишенимине арызыш үчүн алдыда оңой эмес иш турганын айтты. Надо признать общее впечатление о работе судов. Сотторго карата жөнөкөй жарандар менен коомчулуктун ишеними начар экендигин моюнга алышыбыз керек. Буга ар кандай себептер бар. Көп учурда тараптар соттун чыгарган чечимине нааразы болуп калат. Анткени ошол чыккан чечимге карата аргумент бышыктоо жагы начар болуп калат. Соттун чыгарган чечимдерине жөнөкөй жарандар оңой менен түшүнө албаган учурлар көп кездешет. Балким ал чечимдер судьялар менен юристтердин өзүнө түшүнүктүү болушу мүмкүн. Бирок биз өзүбүздү мыйзамды сыйласак кандай чечим бардык тараптарга түшүнүктүү болушу керек. Мындан тышкары бир нече сааттап кезек күткөн учурлар, канцеляриянын начар иштеши, начар уюштуруучулук, сот системасында иштеп жаткан адамдардын орой мамилеси көңүлдү калтырып, сотко болгон ишенимди жокко чыгарат. Мындай нерселерди биз сөз жок өзгөртүп, сотторду жана ал чыгарган чечимдерди урматтай турган жагдайды түзүшүбүз керек. Ар бир адам эртеби кечпи сот системасы менен кезигет. Балким ал ошол адамдын тагдырын таптакыр башкача нукка өзгөртүп жиберчи мүмкүн. Ошондуктан сот тармагы түз иштеп, акыйкаттуу жана адилет болушун каалайбыз. Айрым учурда судьялар кеңешине коомчулук тарабынан түрдүү түшүнбөстүктөр жаралып калат. Мисалы, былтыр сентябрь айында ишти оң жагына оодарып чечип берүү үчүн Токтоол райондук сотунун судьясы 100 000 сом пара алып жаткан жеринен кармалган. Бул адам мурда дагы тартип сакчыларына ушундай пара алып жаткан жеринен колго түшкөн экен. Бирок ал жолкусунда судьялар кеңеши бул фактыны күнөөсү жок деп бүтүм чыгарып коюшкан. Мындан улам, эгерде биз чындап эле сот системасындагы акыйкаттык болушун кааласак, карга карганын көзүн чокуайт деген түшүнүктү жокко чыгарып, мыйзамды урматтаганды, эң башкысы өзүбүздү урматтаганды үйрөнүшүбүз керек. Белгиле кетсек, укуктук мамлекетте түзүүдө соттордун таза абийири менен иштеп, адилеттик орнотушу абдан маанилүү. Ошондуктан алардын кесипкөйлүгүнө, жоопкерчиликтүү иштешине чоң ишеним, үмүт артылып, өлкөнү өнүктүрүп кете турган татыктуу бир багытка жетеле алат болду бекен деген сыноо күтүүдө. Адвокат Руслан Шайбековдун пикиринде, азыркы судьялар кеңешине келген адамдар Кыргызстан келечекте мыйзамды сыйлап, укукту урматтаган мамлекет болуп өнүгүп кетиши үчүн өздөрүнүн тарыхый маанилүү ролун унутпашы керек. Бирок тилекке каршы сот тармагынын тазалыгы үчүн жан үрөп иштей турган инсандардын активдүү аракети бул тармакта азырынча ачык байкалбай жатат. Мен байкашымча, кээ бир соттор ошо статус, алар кошо статус керек экен, кээ бирөөнө какие-то мындай бийлик тарабынан болгон кандай жеңилдиктер. А мындай ошол идея менен ооруган, ошол идеяны президент чагылдырып аткан кемчиликтерди жана коом күтүп аткан нерселерди ишке аткарам деп келген кишилерди мен азыркы убакта жолуктурбадым деп айтсам жаңылышпайм болуш керек. Сот системасында толук кандуу реформа болуш үчүн каражат жетишпейт. Акча кенен болсо эле бардык маселе чечилет деген пикирди соттор дагы, эксперттер дагы бышыктайт. Бул маселенин бир жагы. Экинчи бир жагынан ушул сот тармагындагы реформаны сапат жагынан жакшыртуу үчүн Кыргызстан муну ийгиликтүү ишке ашырып кеткен үчүнчү бир өлкөлөрдүн тажрыйбасын колдонушу керек болуп турат. Эң башкысы оң өзгөрүүгө карата саясий эрк жетиштүү, коомчулук дагы колдоп кеткенге даяр турат. Сот системасындагы өкүлдөрдөн гана топ жарып чыга турган ачык айкын демилге көтөрүлбөй аксап жатат. Тарыйел Чуңгулов, Алмаз Кариев, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык.